Ассалому алейкум, достор! Мен доктор Төрөев Чолпонбай. Москвага келип иштегениме 3 жылдын жүзү болду. Менин бул жака келүүмдүн бирден бир себеби илимимди, докторлук кесибимди мындан да өнүктүрүү жана дагы кыргыз элиме, Москвада иштеген кыргыз элиме кызмат кылуу. Ошондуктан мен ойлондум, Кыргызстандан бир турак жай алсам деп. Жана да сүрүштүрүп, изилдеп отуруп, анан бир досум аркылуу Кут курулуш компаниясын таптым. Ал компаниянын шарттарын укканда эле мага сразу жакты, анткени биз мигранттар үчүн бүт шарттар каралган. Ошентип, Аллах насип этип, элдин катарында биз дагы Кут курулуш компаниясынан үй алдык. Аллахым сиздерге да насип этсин. Буюрса, бул жакта ишибиз жакшы, анткени менен баары бир бир күн өзүбүздүн мекенибизге кайтабыз.